Ассалому алейкум, ит көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууга ушул 2 жаштагы кара байыр өспүрүм чыгат. Кара байыр сурагандарга, туугандар, мына ушул чум караны көрөсүңөр. Фигуралары мощный, тууган, сооруну карагыла. Алды артында, туугандар, төш, көкүрөк, соору жайында экен. Кабак башына көрсөтөйүн жакындан. Көкүрөктү көрсөтөйүн. Көкүрөктү кара. Көкүрөк, туугандар, өтө, машалла, көкүрөк өтө күчтүү, туугандар. Туяк, буттары баардыгы таза. Жакындатып көрсөтөйүн, жакшылап көргүлө, туугандар. Туяктары, туугандар, минге боло элек. Кара байыр издегендерге ушул 2 жаштан көрөсүңөр, минип, үйрөтүп, тарбия кылыш керек, туугандар. Жылкыда фигура өтө жакшы, мына көкүрөктөрү, азыр сооруларын көрсөттүм. Моюн, кабактары, аркага сооруларын караңыз, каранттерин. Соп-сонун, туугандар. Дарегин айттык, туугандар, акысыда. Кунанын баасы 135 000, кеми бар экен. Кыргызстан ичи жеткизүү бар экен. Кеми болот экен, туугандар, сөзсүз кеми болот дейт. Кемин кылабыз дейт. Сооданы телефондон кыласыңар, туугандар, кемин сурап. Бүгүнкү сатуудагы кунан ушул болду, туугандар. Номерлерге байланышка чыга бересиңер. Кимге макул келсе.